2012-жылдан бери жетинчи жолу Коопсуз шаар боюнча тендер өтүп, жетинчи жолу бузулуп атат да. Мына биз азыркы убакта ушул кечээки ошол Коопсуз шаар долбоорунун өткөнүн башынан баштап көрдүк, өкмөттүн деңгээлин көрдүк, өкмөттүн деңгээли эмнеге татыктуу экенин. Бир адамдын өмүрү да бир үчүн өтө кымбат болуш керек. Эми мамлекеттик орган өзү туура эмес өткөзүп алып, эми сотко берип атат. Бул деген убакытты созуу, бул деген коопсуз шаарды ишке ашырбоо дегендик. Ошон үчүн, Мирлан Исакбекович, мен ойлойм, парламентке чакырып, биз буну угайлы. Сиз атайын өкмөткө тапшырма берип чакырыңыз, керек болсо премьер министр өзү келсин. Бул эмне деген нерсе? 2012-жылдан бери жетинчи жолу болуп атат и жетинчи жолу өткөрө албай атат. Ушундай өкмөттүн кереги барбы бизге? Дүйнө жүзү баардыгы, биздин кошуна мамлекеттер өтүп колдонуп атат, ушуну киргизе албай атабыз. Эми уят да бул нерсе, уят. Ошон үчүн мен ойлойм, өкмөткө премьер министр чакырайлы да, бул маселени коюп, ушул угайлы, эмне үчүн болбой атат, эмне үчүн кыла албай атасыңар, эмне себеп болуп атат деп.